бар мындай көрмөп лучше шығарасыз дедечи. қарап өзімге айтып отқан сөзім аукционды сатып алдым деген не бұл аукцион мен ишим как без меня хватает закрыто емес мен ишим қарадым санкция мы все понимаем мы потерпим если Клара Садықова шығып келсе значит Қырғызстанда ақиқат жоқ та бұл ашығын айтып отқан мен барлық сотторды сатып аламын деп ше если бүгін шығып кетсе неге қиқырмаймын мен мошенник мен потерпевшая мені келіспей қойды Эмнеге келіспей қойды Пожалуйста, вот это хочу подчеркнуть, этот момент, я хочу подчеркнуть момент, где они говорят, что они меня не знали. Алданған жарандар алдамчылык беренеси менен кармалган Клара Садыковага карата соттон акыйкаттык сурашууда. Жабырлануучулардын айтымында ал алдоо жолу менен алардын ишенимине кирип, кыймылсыз мүлктү жана башка баалуу буюмдарды ээлеп алган. Кызы да уюшкан. Менин арызым боюнча группа лиц 5 адамга иш козголдум. А мени келиспей атат. Бүт андай. Мына эртең 90-догу апасынан куу чыкты. Еще иш бүт элек, кассация бүт элек. Şu beni tavuk kılıp karap gözümge айтып отқан сөзім аукционды сатып алдым деген не был аукцион не было у меня есть фотография я с ней заходила вместе я прикладывала голосовой бар ғой голосовой маған кредит өзі кредит алып тұрып маған төлегізем Вот это Акулай жүрді ғой сейчас Акулай. Акулай знаешь, что сказала? В прошлом году, оказывается, Толубай банком одна пострадавшая, точно так, как вот Акулай спросил. То имя Толубай банк. Я говорю, а что у него там Толубай банк тоже надо наказывать, потому что они все связаны, у них тоже есть мошенничество, они без лицензии, оказывается, работают. Завтра на суде это все будет говориться. Беш бар, машиналарым бар. Еще гордо это говорит, тварь. Потому что людей отжимает так дома. Жабырлануучулардын бири өткөн жылы баалуу алтын буюмдарын тартып алганы боюнча милицияга арыз менен кайрылган. Бул ишке Клара Садыкованын түздөн-түз тиешеси бар дешет. Арыз катталып тергөө амалдары башталган. Бирок ал бир күн мурун гана кармалып 1-май райондук сотуна алып келинген. Камактан чыгарып кетет, буну она будет следствие мешать. Она следствие будет мешать. Мен ишим как без меня карайт. Мен адвокат алган жокмун, акчам жок мен. Мен ишим как без меня карайт. Закрыто емес, мен ишим каратам, санкция. Мы все понимаем, мы потерпевшие. Ее сейчас выпустят, понимаете? Она мешает следствию, она же год мешает следствию. Анын баш коргоо чарасын аныктоо үчүн ал сот залына кишенсиз алынып келинди. Алгач сот отуруму ачык болоорун айтышкан. Бирок иш жүзүндө баардыгына, анын ичинде журналисттерди да киргизген жок. Азырда 90-да аял таларда калып атат. Садыкованын санкциясы каралып атат. Мен официально потерпевший. Бизди киргизбей койду. Кызы чуркап жүрүп, биз баарын сатып алганбыз деп атат. Ошого азыр биз результатын ишенебиз. Остались 90-летние матери. Ушуга чейин Садыкова Клара эч кандай тергөөгө уруксат бербей качып жүргөн бул. Жабыркагандар аябай көп. Мен президентке аларчада өзүм жолугу айткам, мошенничество менен күрөшүп бериңиз. Мен юристмин, өзүм потерпевшимин деп. Мына кат түрүндө кайрылганбыз. Бирок кызы бул жерде баары шүмшүп жүрүп, бизди шылдыңдап, силер өзүңөр күнөөлүүсүңөр дейт. Бизди алдоо жолу менен үйлөрүбүздү алдырып атабыз да, бүт документтерди подделка кылган. Ошого биз акыйкаттуу чечимди күтөбүз да. Если Клара Садыкова чыгып келсе, значит Кыргызстанда акыйкат жок да. Бул ачыгын айтып аткан. Мен баардык сотторду сатып алам депчи. Я вас очень прошу, пожалуйста, примите все меры, да, чтобы остановить вот этот беспредел, вот это мошенничество. Здесь в наглую все куплены, да, получается, нас никуда не пускать, дела раскидывают. Мы не можем собрать в одно место свои дела, нас даже не могут признать потерпевшими. Вначале все они говорят по-другому, сейчас говорят по-другому. Нас вообще не дают, вот эту мошенницу Садыкову Клару нужно срочно закрыть, она не дает возможности
прошу вас, вот, пожалуйста, она не дает нам возможности, чтобы мы проводили следственные мероприятия, ни следователям, никому. Здесь они все провоцируют всех. Она сама говорит, я аферистка в законе. Вот дочка здесь говорит, что она купила мой дом с аукциона, это ложь. У меня есть фотографии, у меня есть доказательства, где она мне угрожала даже, записи есть. Я все предоставила следствию, но следствие не ведется, не дают вести. Она всем говорит, я аферистка в законе, Садыкова Клара говорит. Дочка тоже это такая же, как она, Садыкова Айсулу. Подделками, документами занимаются они. Соттук отурумдун жыйынтыгында судья Клара Садыкованы тергөө амалдарынын жүрүшүндө камакта калтыруу чечимин чыгарды. Мой адвокат и адвокат моей мамы, Садыкова Айша, был Гаджиев Али Хадж. Сейчас в данный момент по одному и тому же объекту он уже в другой стране, получается, защитник именно Садыкова Айсулу. Эртеси жогорку сот камактагы Клара Садыковага байланыштуу дагы бир ишти карады. Алар 90 жаштагы апаны үйүнөн мыйзамсыз чыгаруу боюнча ишти карап жаткан. Жабырлануучунун айтымында кармалган аялдын кызы Айсулу Садыкова анын ишенимине кирип, Толубай банктагы байланыштарын пайдаланып, өзүнө кыймылсыз мүлктөрдү мыйзамсыз каттатып алган. Ал мыйзам бузуулар жана манипуляциялар фактылары болгон жерде мыйзамсыз далилдерди келтирген. Жыйынтыгында 90 жаштагы апа көчөдө калган. На самом деле они знали, я предоставляю вам документы, что она действительно меня знала. Она как-то странно появилась ее расписка, именно в Высокотинском суде, когда был суд именно с Толубай банком. Именно ее мама и лично это Айсулу Садыкова сделала документы, чтобы я пришла в банк. И у них есть договоренность с Толубай банком. На сегодняшний день даже Толубай банк, мы сколько просим, чтобы сам Толубай банк приехал сюда, они отправляют ходатайство. Где закон? Они рассматривают без банка, без Толубай банка. Мы знаем, что Толубай банк тоже замешан вместе с ними. То есть, получается, вот сотрудники Толубай банка, они вот именно напрямую связаны с ними, да? Да, они напрямую связаны с ними, потому что именно их знакомые там находились. И именно через своих знакомых Айсулу меня туда заводила, с поддельными документами. Она мне у входа давала именно эти документы. Она сказала, кому подойти. Там работал именно кредитный эксперт Адиль. Садыкова Клара и Садыкова Айсулу. Лично при мне Садыкова Клара звонила своему знакомому по имени Алтусия, только не знаю, Алтынбек либо Алмазбек. Она назвала его Алтусией и говорила, что вот так вот есть залог, нужно кредит. И при мне этот был у нее разговор. Это их связи, они работают именно с банками. Они также людей обманным путем, подделывая документы, заводят, заставляют брать кредиты. На сегодняшний день она говорит вам, сейчас же, вот вы слышали, говорит, что она меня не знает, что она добросовестный покупатель. Почему тогда не приезжает банк? Если он настолько чистый банк, настолько он действительно прозрачно работает, почему нет банка? Бул боюнча комментарий алуу үчүн камактагы Айсулу Садыкованын кызына кайрылдык. Анын айтымында бардык инстанциялар адилет өкүм чыгарып, мыйзам чегинде 90 жаштагы апаны үйүнөн көчүрүү иштери жүргүзүлгөн. Айыпталуучу тарап жагынан келтирилген документтер жана фактылар негизсиз деп эсептейт ал. Я хочу сказать то, что я не обманывала ни Халиду, ни Камилу, ни бабушку, я не обманывала. Халида сама когда-то взяла кредит. Она потеряла дом за то, что не платила кредит. Я купила у Толубай банка. Я не покупала у Халиды. Я не знала, кто в этом доме живет. По закону вот, я выиграла и Чуйск, и районы, и областной, и верховный. То, что они говорят про меня сейчас плохое, это все неправда. Если бы что-то было бы не так, я бы ведь все эти дела проиграла бы. Но я же выигрываю уже. За то, что они вот так, я на них тоже в суд подам за вот, причинение мне морального ущерба, за то, что они меня оклеветали. А то, что говорят, что вот они взяли у Толубай банка, то есть Толубай банк там... Они же могут все, что говорят, потому что они же потеряли дом. Могут придумать все, что угодно. В 2021 году, вот, я скажу, вот что они сейчас делают. Я им мешала, я им не мешала. Я ничего не знала, знать их не знала. Айта кетсек, Айсулу Садыкованын кызыкчылыгын коргогон жактоочу буга чейин жабырлануучу Халида Садык кызын коргоп келген. Бирок белгисиз себептерден улам ал башка тарапка өтүп кеткен. Сотто жабырлануучулар судьядан жактоочунун кызматтан алуу өтүнүчү менен кайрылышкан. Бирок соттук коллегия жактоочуну четтетүү үчүн эч кандай негиз тапкан эмес деп айтышты. 369, 370, 371 Гражданского процессуального кодекса Кыргызской Республики постановила решение судебной коллегии по гражданским и экономическим делам Чуйского областного суда от 9 января 2025 года оставить.
Жабырлануучулар соттук отурумга бул банктын өкүлдөрүн катыштырууну суранышкан. Бирок алар кылган иштерин мыйзамдуулугун шылтоолоп баш тартышкан. Белгилей кетсек, бул банктан дагы ондогон жарандар жапа чеккен. Өз негизи барлык нерсе жагдайы боюнча каралыш керек да. Баягы иштин мааниси. Бул эмнеге алды, эмнеге үйүн алдырып берди? Ошодон договорлордон башташ керек. Өзү биздин банк системада биз азыр мында эме кылып жүрөбүз. Банк системада түзүлгөн договорлор ушул күндө бири да мыйзамга жооп бербейт. Любой банктыкы, бир эле Толубай банктыкы эмес. Анан экинчиден булардын жана процент койгондору абсолютно туура эмес. Мындай далилденбеген проценттер да. Анан негизи бүт эле мыйзамда эмелер да. Өзү негизи жарандык кодекс боюнча 9-бирени бар. Булар эми эптеп эле бир процент берип, булар зарыл болгондо алып туруп эле анан 10 миллиондук нерсесин жанагы 1 миллионга сенге алып туруп эле 1 миллион эме берип атпайбы? Насия. Анан оны 5-6 ай өткөндөн кийин ал проценти жогору. Абсолютно мыйзамга туура келбейт. А эми мына соттор эгер бизде гуманитарный баягы элдик, баягы чындык акыкат чече турган соттор болсо, ошол жактардан караш керек эле да. Каерден мыйзамдар бузулган, каерден. А булар болсо, буларга доонап келди, максат эле доону чечиш. Баягы видеода тарттырбайт, башка да кылбайт, ашу доон эптеп чечип, баягы акчасын алыш керек, ошол эле да. А бу жерде жалгыз үйүн да карабайт, башка да карабайт. Андан айрыкча ушу Толубай банкта жанагы Третейский банк дегенди колдонот да. А Третейский банк мыйзамда жок. Ал баягы юрисдикцияга кирбеген соцсистема. Ал жөн эле спорду чечет. Мына мисалы үчүн экөөбүз талашсак бир нерсени, экөөбүз эгер макул болсок, экөөбүз келишим түзсөк, Третейский судка барып, биздин арбитр тандадык. Ошол бир жерде таптык, саат ушунчада, ушул датада биздин спорду биз экөөбүз тең макулбуз, чечип бер десе, ошондо чечип берсе, ошо нормалар баягы 7-бирини деген бар, ошо баягы бейтарап соттор боюнча дейт да мында. Ошо 7-чи нормада 1-2 норма. Ошо 1-2 нормасы сакталбаса, жаңы договор башка эч нерсе жок болсо, Третейский соттун чечими ол эч нерсе арзыбаган чечим алчы. Толубай банктын азыр булардыкы го эми через сот болуп атыптыр. Мен дагы пострадавшиймын. Себеби дегенде 2016-жылы Толубай банк мага айтпай дебей эле залогодержатель болуп туруп эле сразу башка кишиге сатып ийген мен үйүмдү, менин квартирамды. Ошол убакта ал процент да калып аткан. Кийин 2 жыл мурда комиссияга немеден президент тарабынан комиссия каралып, ошого окшогон вопросторду карайбыз деп туруп барганда $13.800 мен 5% алдык дейт. 1.400.000 мен немеден Толубай банктан алгам. Ошого 3 комнаталуу квартира, Тыши мелочейдин үстүндөгү 3 комнаталуу квартирамды алдыртып койгом. А мага госнотариустан звонок кылат. Силер квартираңарды сатылып атканын билесиңер деп. Эмнеге мен билем? Жок, мен билбеймин десем, анда келе калгыла деп. Барсам госнотариусту сотко берген Толубай банк. Алар ошол эле күнү госнотариустан оформление кыла албай, мен барып туруп, мен сразу сотко бергем. Эмнеге мен үйүмдү процент алып алып, договор еще бүт элек туруп, менин процент мен төлөп аткамын ошол кезде. Процентин төлөп атсам, булар акырын через госрегистр третий лицого оформление кылып коюшкан. А немесинде кагазында мага келди, и сразу оформление кылып туруп эле сотко берип коюшкан, булар выселенияга деп туруп. Мен уже госнотариус мен жумушуңарды токтоттум деп туруп, мен немеге барсам, уже сотко биз барсак Третейский соглашениеңар бар экен деп туруп, бизге ошол кезде мага отказ берген. Себеби дегенде соттун менде Ленинскийден, Свердловскийден экөөнүн тең приостановить деп туруп, эки жака сотко бергенде да приостановить деп туруп неметип койгон. Азыр мына Сулайман байке бул жакта байке азыр айтып атат, что Третейский суд закон боюнча немеси жок деп, анын күчү жок деп. Это оказывается жөн эле ортодогу келишим экен. Жогорку соттун отурумунун жыйынтыгында соттук коллегия төмөнкү инстанциялардын өкүмүн күчүнө калтырды. Жабырлануучулар баш тартууга ниеттенбей, үйгө болгон укуктарын коргоого даяр экендигин билдиришти. Ал ортодо 90 жаштагы апа азыр акыйкаттык үчүн кайда кайрыларын билбей турган учуру. Менин оюм кандай болот балам? Мана яшым 90 жаш кирди. Мен өзүм салган үй, колхозда иштеп, өзүм салган үй. Кызымны алдап, мен чоң кызым Алматыда өлүп калган. Былтыр февралда 6 февралда кызым өлүп калды. Мен чоң кызым менен аяк кетип калсам, буну алдап, документин алып, өзүгө ана канчык
Operme yazdırıp attır öyle. Hazır ben garajda yaşap atamın. Toprak çağın balam. Özümün sakırı var. Devliğine. Bana bolma diyer. Bana bolsa, amal bolsa tezirek evde çıkarıp versem şunu sorayım ben. Qanday qilaman? Qay vaqt men yashayman garajda? O'ylab ko'ringlarchi.